Орусиялык ырчы Юрий Шатуновдун ырларын ырдап, баткендик шайыр Шатунов атка конгон шайыр Байматов 26 жылдан бери ар кайсы жерде башпаанексиз жашоо кечирип келген. Жаштайынан интернатта тарбияланып, андан соң көчөдө калганын айтат. Жашы 50'ге чукулдап калганда кайрымдуу инсандардын колдоосу менен үйлүү болуп отурат. На базаре же под прилавкой, где коммерсанты. Базарда соодагерлер товар сатуучу жайларда жашап келдим. Төшөнчөнүн ордуна коробкаларды салып, жарымын балыш ордуна пайдаланчумун. Өз кийимдеримди жамынып жатсам да кышында өшүп калчумун. 26 жылдан бери көчөдө жашоодон тажадым. Бекболот марафон уюштуруп жардам берем деди. На улице 26 лет. Бекболот сказал: "Ладно, Юра, я марафон устрою". Берешен кол кайрымдуулук фондун ачып, муктаждарга жардам колун сунган Бекболот Нажимединов мындан 1,5 жыл мурда муктаждар комплексинин курулушун баштаган. Элден топтолгон каражатка курулуш иштери бүткөрүлүп, 4 үй бүлө жайгаштырылды. Алардын үчөсү оор тагдырды башынан өткөрүп, турак жай курууга мүмкүнчүлүгү жок жалгыз бой энелер. Ал киши 26 жылдан бери көчөдө, ысык суук дебей, үй жок жүргөн. Анан ошону көрүп мотивация алдым, ушундай үй куруп берейин деген. Анан ал эле эмес, андан башка да бизге кайрылган инсандар бар эле, жесир аялдар бар эле. Ошол идея менен элден акча чогултуп, элдин элге кайрылып, элдин жардамы менен ушундай үйдү куруп бердик. Бул үйлөр кимге берилди? Ошол Шайырбек Байматовго берилди. Анан дагы 3 аял бар. Ошол 3 аялдын 3-төн баласы бар, жесир аялдар. Мындан 5 жыл мурда жолдошунан айрылган Кундуз Капар кызы 3 баласын жалгыз тарбиялап келет. Ата-энесинин колунда жашаганы менен алардын да турмушу өзүнчө дейт. Оор турмушун айынан Берешен Кол кайрымдуулук фондуна кайрылып, 3 баласы менен жаңы конушту болду. Карабагайлынан болом. 3 балам бар азыркы учурда. Ошо күйөөм кайтыш болуп, апамдардын үйүндө эле жашап жүрдүм. Анан агайдын эми статустардан көрүп эле илешип, суранып жаздым, бизге да ушундай кылсаңыз болот. Болобу деп суранып ушундай болуп кайрылдык. 5 жылдан жүзү болуп калды уже. Күйөөм өткөнгө 5 жылдан бери өзүм жалгыз балдарымды карап ата-энемдин үйүндө жашап жүрдүк. Рахмат, бизди мына ушул колубузда жок кызымды ушул кызга үй салып жай кылып бере албадык. Энди беребиз деп демекса ушул жардам берди, үй кылып берди, Кудайга шүгүр. Алла ыраазы болсун ушулардан. Балдарым пешинасын сылап ата ордуга ата болуп жардам берди. Рахмат жардам бергендерге. Аталган кайрымдуулук фонду мындан ары да муктаждарга колдон келген жардамдарын көрсөтөрүн билдирет. Алдыда дагы 4 үй бүлөнү турак жай менен камсыздоону максат кылышкан. Жергиликтүү бийлик тарабынан да колдоо болуп, жер маселеси чечилсе эле социалдык маселелерди жоюу жеңил болот дешет. Алдыда үстү жагында дагы 7,5 соток жерибиз бар. Ошол үйгө дагы 4 үй бүлөгө 2 жылдан баштап жаздан баштап туруп аракетти кылабыз, дагы бир 4 үй бүлөгө үй куруп беребиз Кудай кааласа. Негизги максатыбыз ошол. Эл менен мамлекет мындай совместно биргеликте иш алып барыш керек да, ошондо социалдык маселелерден оңой кутулуунун жолу ушундай да. Биздин кыргыз элибиз негизи ушундай берешен, кайдыгер карабаган эл болот экенбиз. 2019 жылы Баткен шаарында Арабиялык кайрымдуулук фонду 100 үй бүлөгө турак жай куруп берген. Бул жайга облус аймагындагы колдоого муктаж көп балалуу жалгыз бой энелер жайгаштырылып, алардын жашоо шартын жакшыртканга чоң салым болгон. Бирок муктаж үй бүлөлөрдүн саны көп болгондуктан кайрымдуу инсандардын колдоосу менен аз да болсо кол кабыш болуп келет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.